көк шалқың ээси байтегер, чаа тукуму кайран шер, канайдың кара байтеги, Кыргыздан чыккан берен эр. Саламатсыздар, урматтуу телекөрөрмандар. Элтер элдик каналындагы Чакчы маданий көрсөтүүсү назарыңыздарда. Биз менен бирге болуңуздар. Тамганы таныткан, адашпаган багыттан агайлардан эжелер алсын орун тарыктан демекчи. Бүгүнкү 1-сентябрь билим майрамыңыздар менен, билим күнүңүздөр менен. Жана ошондой эле кече гана өткөн элибиздин эгемендүүлүгү менен дагы куттуктап кетмекчибиз. Урматтуу телекөрөрмандар, биз сиздерге бир саат бою ошол маанайыңыздарды көтөргөнгө аракет кылабыз. Алды менен биздин студиябызга келген конокторду тааныштыра кетейин. Мен тараптан баштаганда белгилүү ырчы Мээримгүл Каримова келип отурат. Ошондой эле Карлыгач Алиева эжекебиз келип отурат. Жана обончу аткаруучу агайыбыз Орозбай Жолдошуп келип отурат. Урматтуу коноктор, биздин студиябызга куш келипсиздер. Билим күнүңүздөр менен кечеги өткөн эркиндик, азаттык күн алган майрамыбыз менен куттуктай кетейин. Негизи Кыргызда мына кечеден бери майрамдар болуп атат, жакшылыктар болуп атат. Эгемендүүлүк, эркиндик болгондон кийин анан билимге умтулуш керек экен да. Элиңде эгемендүүлүк болсо, андан кийин билимиң болсо, анда мамлекетти өнүктүрөсүң да. Анын сыңарындай биздин дагы мына өзү дагы төп келген, шайкеш келген ушул майрамыбыз, кош майрам менен куттуктап кетейин. Анан Орозбайга сизден баштасак, мына ушул өзүңүз дагы музыкалык жаатында дагы ошол балдарга сабак берип келдиңиз кезинде сизди да куттуктай кетели деги эле ушул эжеке агайлардын бүгүнкү башталган ардактуу, мындай ары кызыктуу түйшүгү кут болсун демекчибиз. Келгесинде. Андермедейс, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн билим берүүнүн күнү, анын кече болуп өткөн эгемендүүлүктүн 31 жылдыгы менен куттуктаймын. Жана ошондой эле биз да ошол эгемендүүлүккө, ошол эле бүгүнкү билим берүүгө кезинде мен дагы ушу Жалал-Абад мамлекеттик университетте мугалим болуп иштегенмин. Бул билим берүү оңой эмес. Билим берүү ийне менен кудук казган менен барабар деп коет эмеспи. Анын сыңарындай бул чыгармачылык, балдарды тарбиялоо өтө оор иш. Ошон үчүн мен жогоруда айтып өтөм, сиздердин бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктап, Ырысбай Абдыкадыровдун Эмне үчүн деген чыгармасын сиздерге ырдесте катары тартуулап коеюн. Баракелде, келиңиздер. Belisem de kızdı güldüğüm, birine könlüm düşpegüm, anteni suyu yüreğim, arnalı baytura kügüç negelim, anteni suyu yüreğim, arnalı baytura kügüç negelim.
Барып жүрек қабығында жалбыр тиктеп олтығырар жазықсыз күйіп жағалығанға жалбыр тиктеп олтығырар жазықсыз күйіп жағалығанға Егемнен мындан башқара келең башқара ен үшін азыр өзігіме албырап қойсын ағасқара hazır özügüme alıbıran koysan nasqara için hazır özügüme alıbıran koysan nasqara келді. Бар болыңыз мұнакей улуу залқар талант Ырысбай Абдықадыровтың менен баштап алдық. Эми андан ары жол жүрөлө. Карлыга жежемна билим майрамы деп атабыз, билим күнү деп атабыз. Анан сиздин дагы ошол бир ыр окуйм деп турасыз, ошол ырдан окуп берсеңиз. Мардын областынын Атбашы районунда бул эже көп ырларын оогунда жараткан агай. Ошол мугалим эже агайларга ошол ырын жөнөткөн экен, ушунда окуп берип коеюн. Кесиптердин тиреги, багында өскөн мөмөсү, ардактуу эже агайды бийикке жетсин төбөсү. Көп бойдо батып чубалган, жакшы деп укса кубанган, жанындай көрүп балдарын, өмүрүн кошо суранган. Асыл зат эже агайлар, табылбай сөздү теңелер. Ойлосом өзүң экенсиң, экинчи ата энелер. Жаркырап аман жүргүлө, жакшы сөз угуп күлгүлө, жараткан берсин ден соолук, узакка өмүр сүргүлө. Эжелердин, агайлардын баардыгын ушу кесиптик майрам менен куттуктап кетебиз. Иштериңиздерде ийгиликтер болсун. Биздин Кыргызстанда мыкты окуучу кыздарыбыз, балдарыбыз чыксын, мамлекетти өнүктүрө турган мыкты ушул кыздар чыкса экен деген тилек кылалы. Анан сиз дагы бүгүнкү күнү ушул 1-сентябрь деп кызыңызды жаңыдан кадам таштап мектепке алып барыпсыз. Борбор Бишкек шаарындагы 60 шаар. Адегенде эгемендүүлүк майрамында кечеге өтүп кеткен Кыргызстаныбыздын эгемендүүлүк күнүнө карата элибиз өнүксүн, өссүн. Эгемендик бул кээ бир мамлекеттерде, мисалы уйгурларда, башка өлкөлөрдө өзүнүн мамлекети жок. А биз ушул мамлекетибиздин бар экендигине, эгемендүү өлкө болгондугубузга сыймыктануу менен бүгүн элдердин баарын куттуктайм. Кыргыз элибиз өнүгүүнүн, өсүүнүн жолунда болсун. Билим берүү тармагыбыз бүгүнкү билим башаты мугалимдерибизге Кудайым күч кубат берсин. Мугалимдер канчалык күчтүү болсо, биздин келечек муундарыбыз, балдарыбыз күчтүү болот демекчимин. Андыктан мугалимдерди бүгүнкү билим майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Билимдүүгө дүйнө жарык, билимсизге дүйнө караңгы демекчи. Билимдерди жаштарыбыз, келечек муундарыбыз ала берсин, тереңдетип, келечегибиздеги балдарыбыз
мамлекетибизди өстүргөн, өнүктүргөн жакшы балдардан болсун. Андыктан бүгүнкү мугалимдерди, эжекелерди чын жүрөктөн куттуктайм. Сөз эмес бекен, анда келиңиздер ушул сөзгө жакшы чыгаруу менен. Анда эмесе агай эжекелерди куттуктап, бүгүн шаңдуу ыр менен тамашалуу агайларды, эжекелерди куттуктап ырдап коеюн. Жакшы бир чыгармасы аткарып берди. Эми Оразбырага мына ушул баягы ар бир күнүбүзү баягы кайра кайталангыс күн, бирок ошонун ичинде бул эгемендүүлүк дагы, билим күнү дагы өзгөчө. Андан билим болбосо, же музыкалык билим албаса, же Кудай талашып бербесе, ыр жаратыш, оон жаратыш деле болбойт го. Негизи бул ыр дүйнө бул адамдардын көңүлүн ушунчалык сергетет, көңүлүн эргитет. Ыр дүйнөгө кирген адам өтө балайт ырды. Ыр дүйнөгө кирбеген адам анчейин балай албайт. Азыр көптүр баягы жаш кезимде мени дагы окутуп, апам раматылык ушундай билим алдырган, энеге биз чоң ырасыбыз билдиребиз. Экинчиден чындыгында мугалим болуп иштеш деле өтө оор, иш өтө оор. Бул ар бир балага кылдаттык мамиле менен жасабаса, кылдаттык менен тарбия бербесе өтө оор иш. Негизи мен бир сунуш кылып кетет элем. Баланын ар бир сабакка болгон ынтызарлыгын 1-класстан баштап 4-класска чейин баланын эмнеге шыгы бар экендигин негиздеп койсо болот да мугалимдер. Ошонон баштап көрүнгөн сабактар бербестен ошол боло турган нерсени окутса, бул бизде чоң кулуш болмок. Көп нерселерди жаштардан үйрөнмөкпүз биз. Азыр бизде мурун телефон деген болгон эмес. Азыр жаштар иң эле телефон жулкуп алат дагы, бизге караганда жакшы өздөштүрөт. Ошон үчүн заманбапка ылайыктап ушу балдарга туура тарбия берип окутсак, биздин мамлекетибиз оңолмок түгөл гүлдөп кетет. Кудайым. Мен 2-класстан баштап музыкага шыгым
болгон. Себеби баягы тамеки эгин башталып, тамекиге кетип атканда бирөөнү гармонду сырайсың деген агамдын ошо гармонду алып үйрөнүп, бир жөөгө эгип берип анан келип гармон үйрөнчү. Көрдүңбү? Шыктын таланттуулугун. Баягы немеде жата берсе болбойт. Анан сандыкка салып койгон аккордеонду мен бузуп талкалап, анан үйрөнгөм. Ошентип отуруп ушул даражага жеттим. Ушуга да миң кыйла шүгүр. Кудайга шүгүрчүлүк кылышыбыз керек экен. Анда эмесе мен азыр ошо дагы бир жолу эжелерди майрам менен куттуктап атайын мугалим кыздарга ошо ыр жазган элем, ошону ырдап берейин. Жакшы болот. Сымбаттуу басып келесиң, жагымдуу сабак бересиң. Магниттей тарткан өзүңө да сүйкүмдүү жанга пендесиң. Магниттей тарткан өзүңө да сүйкүмдүү жанга пендесиң. Açılgan жазда бүрдейсің, татына назик гүлдейсің. Жүрегін еріп көптөрдүң да жүргүлүң аны билбейсиң. Жүрегін еріп көптөрдүң да жүргүлүң аны bilbeysin. Akkuday kağıp kanatın, balapan kezdey turasın. Jalırıp tihtey jigitlerdə canlılığın burasın. Jalırıp tihtey jigitlerdə canlılığın burasın. Jalırıp tihtey jigitlerdə canı burasın. Barakeldi. Анда кезекте эми Карлыгач эжеге берели. Келиңиз кайсы чыгарманы аткарасыз? Сага окшош жаз деген ырды сөзү Мукай Элебаевдики, ону Орозбай Жолдош агайдыкы. Ошо Залкар жазуучу Мукай Элебаевдики экен. Мукай Элебаевдики. Alma жаңы gül açıp, yaş gezegi sendey bolup duracağız. Alma baktı aralağan o bakıp, gülün kübüp ketken yok bu kılaştan. Alma baktı aralağan o bakıp, gülün kübüp ketken yok bu kılaştan. Baktaraktın gülür şamal uçursa, alçalma meme baylar jay gelir. Baktavaydın sinfolu al uçursa,
бейтере. Buldu emmi mezgil öttü деп естен. Грозантема гүлін açat күзünді. Классташ қыз бала кезде тең өскін. Жаштық оты жанып тұрат жүзіңді. Классташ қыз бала кезде тең өскін. Жаштық оты жанып тұрат жүзіңді. Жаштық оты жанып тұрат жүзіңді. Қандай ғана ыр болбосун адам залқар адам өтүп кетсе дагы барыбир канча жылдар өтсө дагы унутулбай ошол сөзгө обон чыга берет экен да. Орозбек ага сизге рахмат айтабыз. Мына Мукай Элебаев деген эмне деген залкар жазуучу. Анда эми Мээрим Каримовага кезек берели. Кечеги күндө мынакей сиз Чуңкурчакка Байтиктин 200 жылдыгы болду, Баатырдын эгемендүүлүктүн 31 жылдыгы деп ал жака да катышып келдиңиз. Жакшы өттү деп мынакей өзүңүз айтып отурасыз дегенде. Чуңкурчакта аябай жакшы маареке болду. Элдин баары боз үйлөр тигилген, алыстан карасаң да жумурткаларды топтоп койгондой эле боз үйлөр. Сонун керемет көрүнүштөр да болду. Ар ким ар кандай түйшүк менен тоюлган бир киши, түйшүк тарткан 1000 киши дегендей маареке бирөө болду, бирок ар ким өзүнүн кызматын, өзүнүн Жети областан бүт келишип, бүт областтардан келип, жакшы жөрөлгө болду. Ошо Байтик Баатырдын эмгегин даңазалап башка жактардан да элдер келишти. Ушинтип биз өзүбүздү кыргыз экенибизди башка улуттарга, башка дүйнөгө таанылтып, эгемендүүлүгүбүздү ан сайын даңазалап көргөзүп аткан. 31 жылдагында 31 метр тууну көтөрүп дагы. Ооба. Аны эмесе мен ушул агайдын өзүнүн нуру бар, бир жакшы арзуулар болот, ар кандай деген жакшы чыгармасы бар, ошону аткарып берейин. Арзуулар кандай болорун көрөлү. Автор агайдыкы.
мынакей обонду жакшы чыгарыпсыз. Жакшы аткарыпсыз мынакей. Кудай буюрса бул элди кырга айлана турган ыр экен да. Жыртак деген акындык болчу, кайтыш болуп кетти. Жай жанат болсун. Абдан жакшы. Эми дагы өзүңүзгө кезек берели анда. Өзүңүздүн дагы жаңы чыгарган обондордон кайсыл чыгармаңызды аткарып бересиз? Азыр ошол мезгилде Жалал-Абад мамлекеттик университетте иштеп жүргөндө Булутта да барбы арман деген ырга обон жаздым эле. Автор Гүлзат Жусупакованыкы, обон өзүмкү. Азыр ошону аткарып берейин. Жакшы. Yangırın neyli casın, nöşürledi töksü caşın. Ansikay talışmay, oyların açıktasın. Ansikay talışmay, oyların açıktasın. Ansikay talışmay, oyların açıktasın. Ey barakalla. Armandın azabından çalalap aksa yaşım. Bulutar ne sebepten çakalap kuyat yaşım. Bulutar arman var mı? Yaşım. Eyvallah. Bulutar arman var mı? takındemin cacaşın, takındemin cacaşın. Barakelde бар болуңуз. Мынакей кандай сөзгө дагы маани берет экенсиз, ошол сөздөрдү дагы текстти да карап, андыктан эми убакытты дагы туура пайдаланып кырга кезек бере берели. Азыр эми Карлыгач чече сизге келди окшойт. Карача чече Карлыгач деп деген ырдырдап берейин. Сөзү Анара Байчикованыкы, ону Орозбай Жолдошов агайдыкы. Аттана күндө жанашса, ай жылдыздай сизге жанашса, ак дилимди чындап багышта, ардагыңыз болуп калса. Ак дилимди чындап багышта, ардагыңыз болуп калса.
Сезгеніңді айтып жашырмай, қымбатыңыз болып қалса. Ey barakalla. Arınıp buğum çıkarsam, can düğünümdü sizge arılasam, erkingizdi koşu erkindir, ermeginiz bolup kalalısam, attağanlar birge ertişken, ardağınız bolup kalalısam, ardağınız bolup kalalısam. Barakelde Karaçaç eçi gelgenden beri Karlıgaç eçi деп атам, Карачач деп а. Карачач Алиева эжеке өзү аткарып берди мынакей. Кийинки мезгилдерде ушундай жаңы жазылган чыгармаларды элге тартуулап келип атасыздар. Тартуулай бериңиздер дагы. Баягы көкүрөктө энергия, талант түгөнгүчө каза бериш керек экен. Эми Мээримгүл деп мынакей мээримин чачып жаркырап ырдап берип атат. Сизге кайсы? Мени да Мээримгүл деп ат коюп койсуз. Мээргүл. Мээргүл, бүгүн карачы өзүм каалагандай ат коюпмун да. Андыктан мен бүгүнкү эгемендүүлүккө карата өз Алатоо деген ырды аткарып берейин. Сөзүн Мидин Албаев жазган, ону Кыдыкбек Усупбаевдики. Өз Алатоо өсө берди, ба? Элибиз өссүн, жерибиз өссүн, Алатообуз өссүн деп. Мээргүл, мээр чөптөр өссүн деп. Көңүл толкуйт көрмөмүңдү көргөндө, кереметти кучагыңда жүргөндө, көз алдыма аппак тоолор тартылат, алыс жүрүп сага көңүл бөлгөндө.
Баракелде, мынакей ушул эгемендүүлүк билим күнү деп мынакей жанатан бери сөз кылып атабыз. Негизинен ошол мамлекетибиз, өлкөбүз өнүгүп өссүн, билимдүүлөр көп болсун дегендей, билимдүүлөрдүн баары сыртка чыгып кетпесин, ошол өзүбүздүн өлкөбүздө иштеп, өлкөнү өнүктүргөнгө салым кошсун демекчибиз. Орозбой агай, келиңиз анда дагы бир жакшы бир чыгармадан аткарып берсеңиз. Дагы эле ошо эже агайларды куттуктап, эгемендүүлүктүн 31 жылдыгы өттү. Ошол үйдө жаткан ата энелерге, бала чакаларга баардыгынын майрамы менен куттуктап, Гүлзат Жусупахунованын Сүйүү отун издейм деген чыгарманы аткарып берейин. Uzun joldan joluguştun sizi menен, gözlerimden kargınan tiktegen, çaçıragan turmuşumdu bayılırım. Gözünüzden süyük otun ay gizlegen, çaçıragan turmuşumdu ayrılım. Gözünüzden süyük otun ay gizlegen. Gülsüm sizge, siz karaysız jılmayıp, söyleseniz jöter almay kıynalıp, Yaşımdayılıp ösüyündü aytalbay, Turamazır joğazınday aygırgalım. Yaşımdayılıp ösüyündü aytalbay, Turamazır joğazınday aygırgalım. Gül bolsanız cıttağanı barayın, cıttap alıp dokumumdan kanayın. Жалгыз жашым сизге тоскоол кырбасай, жаныңызга жылдыз болуп ай жанайын. Жалгыз жашым сизге тоскоол кырбасай, жаныңызга жылдыз болуп ай жанайын. Yıldız bolup ay janayın. Баракелде, бар болуңуздар. Мынакей ушундай чыгарма менен жыйынтыктайлы. Келиңиздер эми эркин микрофон берейин. Келиңиз. Мээргүл. Эмесе дагы бир жолу кыргыз элимде эгемендүүлүк майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Эгемендик бизге жалаң жакшылыктарды, Кыргызстандын өнүгүүсүн алып келсин. Бардык адамзаты, кыргыз халкыбыз ушу Кыргызстанга, кыргыз мамлекетке салым кошкон жарандардан бололу. Бүгүнкү билим күнү менен мугалимдерди да куттуктап кетмекчимин. Мугалимдерге чыгармачылык, билимде чыгармачылык ийгиликти каалап, балдарды биз келечекти куруш үчүн биринчи балдарды тарбиялашыбыз керек. Андыктан мугалимдерге терең билимдикти, балдарга жакшы билимди берген жакшы мугалимдер болсун демекчимин. Бүгүнкү жана кечеги майрамыңыздар менен жалпы кыргызстандыктарды куттуктайм. Баракелде, бар болуңуз.
Бізде элибизде мына 2 күндөн бери майрам болуп атат. Мына кече 31 жакшы майрамдар болду. Биздин кыргыз элибизде мына бүгүн ушу мугалимдердин билим күнү биринчи босогон аттап кичинекей бөбөктөрүбүз мектепке барып атат. Мына ушуларга эмне дейбиз, ушулар ден соолугу чың болсун, мугалимдердин иштери ийгиликтүү болсун, балдарыбыз өнүп өссүн дегендей ошо деги эле ошо Кыргызстан эмес дүйнө жүзүндөгү ошо мугалимдерди бүгүн куттуктап, ошо аз да болсо бүгүн ошо чыгармабызды угуп коюңуздар деп келдик. Бар келди, бар болуңуз. Мен эмне демекчимин, жалпы кыргыз элине бакыт таалай кылаймын. Чарчабаңыздар, чалыкпаңыздар. Эмгегиңиздердин үзүлүү эмгегин, түшүмүн, мөмөсүн жейиңиздер. Бар болуңуздар, сиздерге да ыраазычылык билдиребиз. Сиздер дагы ошо чалыкпай, чарчабай, эмгектенип, элибизге дем күч кубат бере бериңиздер. Чыгармаларды дайыма жарата бериңиздер демекчибиз. Сиздер биздин студиябызга келип ушул убакыт бөлүп бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар. Урматтуу телекөрөрмандар, биздин көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүдөн жолукканча аман болуңуздар. Ал эми бүгүнкү 1 сентябрь билим майрамы менен дагы бир рет куттуктап кетем. Кут болсун эже агайлар.